бул р алтымыш беш тибиндеги жыйырма чакырымдык рельстердин үч жүз отуз тонналык биринчи партиясы кыргыз темир жол ишканасы жаңы рельстерди дүйнөнүн эң алдыңкы катарында турган орусиядагы заводдон сатып алган жакынкы арада рельстерди алмаштыруу иштери жүз кырк сегизинчи разъезд менен кыямат курколдун ортосундагы тилкеден башталат мындай сатып алуу айрыкча поезд айдоочуларын кубантты анткени өлкөнүн темир жол тармагына көңүл кош мамиле жасалып дээрлик отуз жылдан бери рельс сатып алына элек болчу на этой неделе мы начнем ушул жума ичинде биз бул рельстерди көйгөйлүү участкаларга төшөй баштайбыз баары жаңы 2021 жылы чыгарылган соңку жылдары рель сатып албағандықтан, жолдун өйдө тарабын тез арада биздин стратегиялык планга ылайык оңдоону чечтик андан сырткары темир бетон шпал да сатып алдык коомчулукта кыргыз темир жол ишканасы коррупциянын очогуна айланып калган деген пикирлер калыптанып келет далил катары мурдагы жетекчилеринин жемкорлукка шектелип камалганын айтышат бирок буга чейинки коррупциялык схемалар артта калып ишкана кескин өнүгүп натыйжа көрсөтө баштады дейт мекеме жетекчилиги айтымында товар жүгүртүү 106 алты өскөн ишкананын кирешеси кыска убакыттын ичинде бир миллиард үч жүз элүү миллион сомго жогорулаган объявили тендер на 100 полувагонов биз жакында эле ишкананын эсебинен вагон сатып алуу боюнча тендер жарыялаганбыз вагон чыгаруучу ири алтай вагон заводы менен келишим түздүк эки миң жыйырма биринчи жылдын даана жарты вагондорун қалған элүү даана вагондорун 2022 миң жыйырма экинчи кварталында келүүсү күтүлөт кыргыз темир жолу ишканасы буга чейин кытайдын инженердик корпорациясынын номер үчүнчү темир жолу компаниясы менен да меморандумга кол койгон келишим балыкчы кочкор кара кече темир жолун куруу турксип балыкчы темир жолун электр менен камсыздоо кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын стратегиялык өнүгүү планын ишке ашыруу максатында түзүлгөн корпорация делегациясынын кыргызстандагы иш сапарынан кийин биргелешкен иштин жыйынтыгы боюнча долбоорлорду мындан ары илгерилетүү жана практикалык ишке ашыруу үчүн техникалык чечимди жана каржылык эсепти даярдоо мерчемделүүдө долборло учуру долбоорлоо мөөнөтү бир жыл талап кылат бул проектинин рабочая документация этабында документтер бар бирок алар токсонунчу ә, жылдары долбоорлонгон ошол эсептерди жаңыртып азыркы ә, учурдун бааларына жараша ә, модернизациялаш керек куруу мөөнөтү болсо жалпы жыйынынан беш алты жыл талап кылат кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы орус кыргыз өнүктүрүү фонду жана өнөр жайды өнүктүрүү боюнча улуттук лизинг корпорациясынын ортосунда өз ара кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлду анын жыйынтыгында ишкананын кыймылдуу курамын жаңылоо локомотивдерди вагондорду адистештирилген жабдууларды жана программалык камсыздоону жеткирүү ошондой эле лизингтик операцияларды каржылоо багытында кызматташуу түзүлөт Талай Гулерматова, Денис Курганов, Вечничий канал.